Өлкө башчы Садыр Жапаров расмий сапар менен Азербайжандын Баку шаарына учуп кетти. Сапардын алкагында мамлекет башчысы Азербайжандын президенти Ильхам Алиев, Азербайжандын Миллий Меджлисинин төрайымы Сагиба Гафарова менен эки тараптуу сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп, жергиликтүү ишкер чөйрөнүн өкүлдөрү менен жолугушат. Саясий, экономикалык, маданий жана башка тармактарда эки жана көп тараптуу кызматташуунун актуалдуу маселелери талкууланат. Ошондой эле бир катар документтерге кол коюу пландалууда. Делегациянын курамында президенттин жубайы Айгүл Жапарова, тышкы иштер министри Руслан Казакбаев, президенттин администрациясынын тышкы саясат бөлүмүнүн башчысы Жээнбек Кулубаев, Кыргызстандын Азербайжандагы атайын жана ыйгарым укуктуу элчиси Кайрат Осмоналиев, айыл чарба министри Аскарбек Жаныбеков, санариптик өнүктүрүү министри Талантбек Иманов, транспорт жана коммуникация министри Эркинбек Осоев, экономика министри Данияр Амангелдиев бар.